Жамааты, куттуктоого келген коноктор! Бүгүнкү мектепте жакшы саламат болуп жатыптыр. Бүгүнкү торпогу тоюңуз кут болсун. Анан мен дагы Жайыл ата коомунан кур келбей, дайыма номер биринчи мектептин окуучулары дайыма бизге Жайыл ата музейине келип, Жайыл баатыр музейине келип көрүп кетишет, жылда келишет. Бүт класстар калбайт да. Анан жана Роза деген бар эле го, тарыхчы мугалим, дайыма биз менен келип, окуучуларды тарых боюнча түшүндүрүп, Жайыл баатырдын эмгегин, эрдигин даңазалап, жана ошондой эле бизде Жайыл баатырдын өмүрлүк жары Темиржан эне да баатырлыгын көрсөткөн, жайыл кыргында аялдар колдоруна курал жарак алып, ушу эл жерибизди коргогон. Ушул тарыхты дайыма Роза келип, окуучуларга айтып берип кетет. Бизде жаш окуган окуучуларга келгенде дайыма кур кетирбей, грамота берүүгө аракеттенебиз. Анан бул болсо директордун абдан эме жиберген, директордун эмгеги деп баалайм да, баягы уруксат берип баргыла деген үчүн. Анан эми убактыңыздарды албайын, Жайыл ата коомунан кур келбей, сиздин эл агартууга кошкон зор салымыңызды баалап, Жайыл.